6 жылдан бери күч түзүмдөрүндө эмгектенген Баяман Бакытбек уулуна мамлекеттик туу күнүндө кыргыз желегин салтанаттуу илүү жоопкерчилиги жүктөлгөн. Бул учур ага өзгөчө сыймык жана патриоттук сезим ойготорун айтат. Кыргызстандын туусун бийик көтөрүү ар бир эр азаматка буйурсун дейт. 6 жылдан бери ушу тууну ар дайым алып чыкканда өзүмө мындай бир патриоттулук ушундай бир сезим болот да, бул тууда туу менен талай жерге мына өзүбүздүн патриот жигиттер туубузду алып чыгып келип атат. Туунун алдында Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарына кызматка киришип жатып ант бергенбиз. Кызматыбызды антыбызды берген антыбызды актайлы деп өзүбүздүн жүрөктө болгон патриоттукту ойготуп кызмат өтөп келебиз. Бүгүн өлкөнүн бардык аймактарында таң эртеден мамлекеттик туу күнү салтанаттуу белгиленди. Борбордук аянттарда күч кызматкерлеринин саптык кароосу өтүп, өлкө туусун илүү аземи менен коштолду. Ош шаарындагы иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана шаар тургундары катышты. Ушундай эле салтанат облустук милициянын имаратында дагы болуп өттү. Бизде ушундай патриоттук сезимдер да пайда болду, алардын желектер да бийик көтөргөндө ушундай немелер жакты мага. Бул кызыл болсо бизди жеңилбесин деген мааниде. Ал эми бул күн дайыма башыбызды бийик көтөрүп жүрүү үчүн. Ал эми ичиндеги түндүк болсо бул биримдикти билдирет. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу 1992 жылдын 3 мартында Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Ошол кезде сынака 600-дөй идея сунушталып, бир жумага созулган талаш тартыш талкуулардан кийин азыркы туу тандалган. Легендарлуу парламенттин өкүлдөрү туунун маанисине токтолуп, улуу кыргыз эли басып өткөн узак жана татаал жолду чагылдырып турарын, бул өлкөбүздүн көз карандысыздыгын биримдигин көрсөткүчү экендигине токтолушту. 350 депутат легендарлуу парламентти кабыл алганбыз. Бир жума ичинде талаш тартыш менен түсүнө токтолгонбуз. Ошондо көк асаба кызыл жашыл болуп отуруп, аялдарыбызды кызыл тууга токтотконбуз. Биз аялдардан азыраак эле депутат болчубуз. 350 депутаттын 22 аялдар болчу. Ошол жерде сууга катышканым үчүн бүгүнкү чейин сыймыктанып келем. Чоң талаш тартыш менен пайда болгон болду. Бир канча топ 600 жакын сунуш чыкса, ошонун 5-өнүн тандап алып, 5 адамдан турган атайын чыгармачыл топтон комиссия түзүлүп, иштей турган рабочий топ түзүлүп, бул анан кийин ушул кабыл алынган. Биринчи кызыл болсун деп, көк болсун деп, дагы бир тобу чыгып, биз мусулман элибиз жашыл болсун деп чыккан. Желектин бир түстүү кызылдыгы эркиндикти жана тайманбастыктын символу. Жаркыраган алтын күн тынчтыкты жана байлыкты чагылдырат. Ал эми түндүк үй куту символу. Аалам катары дүйнөнүн алда канча кеңири түшүнүүдө бир айлампага бириктирилген 40 нур байыркы 40 уруунун бирдиктүү Кыргызстанга бириккендигин айкинелейт. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштовы.